Бул вебинар PIK проектин алкагында өтүп атат. Ошондой эле PIK программасына да чоң ыраазычылык. Өзүм жөнүндө айта кетсем, Элжар бир аз айтып кетти. Мен 18 жылдан бери ушул бизнести өнүктүрүү тармагында иш жүргүзөм. Финансылык ишканаларда, финансы кредиттик ишканаларда жана ошондой эле консалтинг секторда иштеп иш жүргүзүп жүрөм. Азыркы учурда ИКБ ишкерликти колдоо борборунда кызмат көрсөтүп жүрөм. Биринчиден, бизнес жөнүндө сөз кылсак, бизнес план бул эмне себептен керек, кимге керек, өзү тең эле керектүү документпи, бизнес плансыз иш жүргүзсө болобу деген суроолор пайда болот сиздерде, бизде деле болчу. Бүт менин клиенттерим, кардарларымда да ошол суроо көбүнчө көп пайда болот. Негизги бизнес пландын бул аныктамасын бир карап көрсөк, бизнес план бул сиздердин проектиңиздердин перспектива, то есть 3 жылдык, 7 жылдык планы, деталдуу планы болуп эсептелет. Ушул убакыттын ичинде сиздер пайда көрөсүздөрбү, көрбөйсүздөрбү, көрсөңүздөр канчалык көлөмдө пайда көрөсүздөр, эгерде каражат, кредит алсаңыздар, ошол каржыны канча убакытта төлөй аласыздар, же инвестор бизнесиңизге инвестор тартуу кылсаңыз, ошол инвестицияларды кандай жолдордон иштетесиздер, ошол жөнүндө баяндап кетчү бир документ болуп эсептелет. Ошо жыйынтыктап кеткенде, бизнес планды чоңойтуу же баштоону пландап жаткандар үчүн бул маанилүү документ болуп эсептелет. Инвесторлорду, жөнөктөштөрдү тартуу боюнча дагы керектүүчү документ. Жана ошондой эле, эгер бизнес планды сиздер ишке ашыра баштасаңыз, ошол сиздин командада кимдер иштеген болсо, ошолорго бир маалымат берүүчү бир документ болуп эсептелет. Эгерде сиздерде суроо болсо, чатка жаза берсеңиздер болот. Биз караганча мен презентациямды улантып кете берем. Ал эми бул жерде эмне деген маселелерди карайбыз? Бизнес пландын алгоритм түзүү кандай түзүлөт, бизнес пландын структурасы жана бизнес план түзүү үчүн финансылык модель боюнча сунуштарды алып кетебиз, карап кетебиз. Жана айтып кеткендей эле, бизнес план бул негизги максаты ошол сиздердин инвестиция тартуу. Эң негизги максаты ошол потенциалдуу инвесторлорду жана партнерлорду сиздин бизнес планыңызга инвестиция тартуу. Бул деген эмне? Ошол инвестиция кошулгандан кийин проектиңизге канча убакытта ошол инвестициялар кайтат жана канчалык көлөмдө кайтат. Жана кандай тобокелдиктер бар, ошолорду силер кандай жолдор менен чечимдерин сунуштап жатасыздар. Ошондой эле көбүнчө инвестор деп коебуз. Биринчи иретте бизнес план бул жеке өзүңүздөргө керек, сиз өзүңүздөр инанышыңыз керек. Ошол бизнес пландын ишке ашабы ашпайбы, өзүңүздөр расчетторду эсептен жүргүзүшүңүздөр керек. Ошол бизнес план канчалык реалдуу, ушул бизнес планды ишке ашыруу жолу менен кандай пайда таба аласыздар. Ал эми бизнес пландын мазмуну жөнүндө сөз кылсак, бул бизнес план 3 бөлүктөн турат. Негизги 3 бөлүк болот. Булар маалыматтык бөлүк, ошондой эле финансылык модель жана тиркемелер. Бизнес пландын негизинен 2 түргө бөлүп коебуз. Бул стандарттуу бизнес план дейт, жана эркин түрдө дейбиз. Буларга азыр кайтып кетебиз. Стандарт жөнүндө сөз кылсак, көптөгөн стандарттар бар. Булардын негизгилери ушу UNIDO болот. UNIDO негизинен көп жерде UNIDO колдонулат. Биз дагы UNIDO стандарты менен көбүнчө иштейбиз. Ал эми ошондой эле TASIS, PRD, KPMG, Ernst & Young'дын өздөрүнүн стандарттары бар. Бирок булардын негизгиси эле жана ылдый карап кетебиз, эң маанилүү мазмундагы эң маанилүү моменттер бар, ошолор жөнүндө сөз кылабыз. Ошондой эле бизнес долбоорлорду айтып кетсек болот. Мисалы үчүн фонддор бар, өнүктүрүү фонддору. Алардын дагы талаптары бар бизнес пландарга. Негизги бизнес пландагы стандарт кээкилер алдыда айтылып кеткен стандарттарды кабыл алат, же өздөрү да кошумча бир
критерий кошушу мүмкүн. Ошондой эле донорлор, бул өнүктүрүү проекттер бар Кыргызстанда, Кыргызстанда эле эмес, теги эле дүйнө жүзүндө өнүктүрүү проекттер, донорлук проекттердин дагы кошумча бир стандарттары болушун, өздөрүнүн талаптары. Ошондой эле бизге кардарлар кайрылат, өзүнө ылайык, өзүнө туура келген бизнес планды сунуштап, бизге мындай бизнес план түзүп бергиле дейт. Биз дагы ошол кардарлардын талаптарына карата структурасын өзгөртүп койсок болот. Бул эми негизги мазмунун сөз кылып кетсек, бул резюме, ишкананын сыпаттамасы, продукция жөнүндө маалымат берүүсү, базар маркетингдик анализ дейбиз, базарды талдоо, өндүрүштүк план, сатуу планы, финансылык план, долбоордун сездигичин аныктоо, анализдөө жолдор көрсөтүлгөн. Ошондой эле экологиялык жана социалдык, экономикалык маалымат жөнүндө колдонмосу жана тиркемелер. Эми бизнес планды кантип жазабыз? Бизнес планды силер албетте көп жолу уктуңар. Бизнес планды жазууда бул структура менен жазсак эч качан бизнес планды жаза албайбыз. Из резюмеден баштасаңар, ушул ирет менен баштасаңар эч качан бизнес план жаза албайсыздар. Себеби резюме бул эң акырында жазылуучу нерсе. То есть эмне? Бүт маалыматтар чыккандан кийин топтосу кыска нускасы ошол резюмеге өтөт. Ошол себептен резюме бул акыркы жазылуучу документ. Ошондой эле мисалы үчүн бул бизнес планды жазуу үчүн сиздердин идеяңар, бизнес идеяңар канчалык реалдуу ошону аныкташ керек. Жана ошол бизнес планды ишке ашабы ашпайбы ошол жөнүндө сиздер дагы бир тактоо далилдерди дагы сунушташыңыздар керек. Бул бизнес планды жазуудан алдыңкы иштер. Ошол себептен эми негизги менин практикамда бул бир 30дан ашык план жазганбыз. Ошол пландардын артында бир тажрыйба келип чыккан. Мен сунуштамакчымын. Биринчи ирет бул бизнес идеяны калыптандыруу, бизнес идеяны так түшүнүү, өзүңүздөрдүн бизнес идеяңыз реалдуу ишке ашабы ашпайбы ошол идеянын үстүнөн көбүрөөк иш жүргүзүү. Бул жөндө көбүнчө мына акселерационный программалар көп жардам берет. Себеп бизнес pitch деп коебуз. Бул документ менен сиздер да тааныш болушуңуздар керек. Көп акселерационный программадан өткөн көп биздин кардарлар бизге аябай оңой болот иштөөгө. Себеп алар өзүнүн идеясын так билет, базардын көлөмүн да так билет, иштөө жолу ирети, илгерилетүү деген маселелерин дагы алар тагыраак түшүнөт. Ошон үчүн мен сиздерге акселерационный программалардан өтүүнү сунуштамакмын биринчиден. Ал эми эгер өзүңүздөр жазабыз десеңер, анда сиздер ошол бизнес идеяны калыптандырууну төмөнкүдө жазсаңар болот. Негизинен бизнес идеяны калыптандырууда өндүрүмдөбүз. Ошол сиздин продукцияңызды, продукту сүрөттөө жөнүндө сөз болот. Максаттык аудиторияны сүрөттөө, жайгашкан жерди аныктоо, локацияны кайсы жерде жумуш жүргүзөсүздөр, бизнес кайсы жерде иш жүргүзөт, илгерилетүү ыкмасын аныкташ керек. Бизнес идеяны ошол акырында ошол негизинде калыптандырабыз. Билесиздер, маркетинг жөнүндө сөз кылып кетсек, ошол жерде бизнес 4 суроого жооп бергиси аракет кылат. Бул кандай товар, эмне продукт дейбиз, товар, кызмат, кандай товар, кызмат көрсөтөсүздөр, ошол продукцияны ким үчүн багыттайсыздар, ким колдонуучулар болот ошол продукттун, жана кайсы жерде иш жүргүзөсүздөр, кайсы жерде өндүрүш болот, кайсы жерде сиздин базарыңыз жайгашат, сиздин базарыңызда канчалык терең иш жүргүзөсүз, канчалык кең иш жүргүзөсүз, ошол жөнүндө түшүнүшүңүз керек. Жана илгерилетүү жолун аныкташыңыз керек. Кайсы жолдор менен илгерилетесиз. Экинчи кадам бул рынокты жана тааныштарды изилдөө ыкмасы. Базар жөнүндө кандай маалыматтарды топтошуңуздар керек. Базар маалыматты чогултуу жолдору кандай болот? Базар маалыматтарды чогултуп кайсы көрсөткүчтөр менен эсептейбиз? Ушул суроолорго жооп беришибиз керек. Экинчи ирет. Базар көлөмүн аныктоо. Ошол сиз бизнес кыла турган, бизнес жасай турган
базардын көлөмү канчалык чоң, канчалык кызыктуу жана албетте канчалык базар чоң, көлөмдүү маркет чоң болгон сайын ошончолук конкуренттер да чоң болот. Сатуулардын потенциалдык көлөмүн аныкташыңыздар керек. Айтып кеткендей, атаандаштардын санын жана алардын сатуулардын көлөмүн да аныкташыңыздар керек. Атаандаштар канчалык күчтүү, алардын позициялары канчалык так жана алардын үстөмдүгү кандай, атаандаштардын алсыз жактары кандай, ошондой эле бул сектор, бул тармактын тенденциясы кандай өзгөрүп атат, чоңоюп атабы же кичинейип кетип атабы? Бул тенденция барган сайын өсүүчү, билесиздер, керки секторлор чоңое берет, керки убакыт өткөргөн сайын тенденция, базар өзгөрүп турат, ошондой эле бир сектордо да өзгөрүүлөр болуп турат. Ушуну дагы аныкташыбыз керек. Эми буларды кандай аныктайсыздар? Биринчи жол, оңой жолу бул даяр изилдөөлөрдү издеп, ошол даяр изилдөөлөрдү окуп алсаңыздар болот. Эми булар ушул консалтингдик компанияларга кайрылсаңыздар болот. Даяр маалыматтар бар, алардан алсаңыздар болот. Ошондой эле ассоциацияларга кайрылсаңыздар болот. Аларда дагы бир маалыматтар болушу мүмкүн, сатып алсаңыздар болот. Ошондой эле кошумча, то есть интернетте ачык булактардан карасаңыздар болот. Кошумча маалыматтарды да чогултуу. Бул даяр изилдөөдөн кошумча маалыматтар керек болот. Себеп сиз чечим кылыш үчүн сизге мындан көбүрөөк маалымат керек. Элдар, сиз кол көтөрдүңүз эле? Кечиресиз Амазон мырза. Кичине үнүңүздү жакыныраак микрофонго айтып аласызбы? Чоң рахмат. Базарды өз дагы бир жол бар. Базарды өз алдыбызча изилдөө. Базарды сиз даяр изилдөөлөр жок болсо, кошумча эми болсо да, болбосо да, сиздер өзүңүз өз алдынча да изилдөө жүргүзсөңүз жакшы болот. Себеп сиздин бизнести сизден жакшы эч ким билбеш керек. Ошол себептен өзүңүз дагы өз алдынча изилдөө жүргүзсөңүз болот. Өз алдынча изилдөө жүргүзүүнүн жолдору жөнүндө айтып кетсем, ошол максаттуу аудиторияны сурамжылоо. Базарда коюнчуларды жана эксперттер менен маектешүү, атаандаштарга көзөмөл жүргүзүү. Бул эми сиз ким менен сүйлөшүңүздөр керек? Аудиторияны, эксперттерди жана атаандаштарды. Канча сурамжылоону канча адамдар менен сүйлөшүш керек деген суроодо бир метод бар. Бул 10 деген метод. 10 клиентти сурамжыласаңыз болот, 10 атаандашты изилдесеңиз болот жана 10 эксперт менен маектешүү жүргүзсөңүз болот. Албетте бул цифралар эми бул сандар 10 деп койгонбуз. Эми бул минималдуу сан деп коебуз. Будан көп болсо жакшы, эми кем болбогону бул кем болбосо жакшы. Ошол сурамжылоолордун негизинде сиз баштапкы бизнес идеяны корректировка кыласыз, оңдоп кетсеңиздер болот. Себеп башында сиз мындай биз кыргызча айтканда болуп кетип турган бир идея эле тез иретеле байып кетебиз, сатуубуз көп болуп кетет деген бир гипотезаңыз, оюңуз болгон. Ал эми эксперттер менен сүйлөшүп, реально конкуренттердин иштегендерин көрүп, сиз уже бизнес планды, бизнес идеяңызды оңдоп койсоңуз болот. Көрсө бул иш кыйын экен, көрсө 1000 сатуу болот деп ойлоп аттым эле, көрсө 100дөн ашык болбойт экен. Же продукту биздин кардарлар, биздин максаттуу кардарлар мындай продукт керек эмес экен. Мисалы үчүн кондитерский цех болсо, кондитерский цех дейли бир чизкейк чыгара турган болуп аттыңар эле, көрсө чизкейкте бир 10 чакты уже конкурент бар экен. Чизкейк уже алар менен атаандаштык көп болуп, алар менен тартыша албайм, башка продукт жасайын деп, ошол изилдөөлөрдүн негизинде, сурамжылоонун негизинде көбү, мисалы үчүн медовый торт жакшы, медовый торту жакшы көрөбүз, ушул жок болуп атат дегенде уже сиз идеяңызды дагы продукттун оңдоп кетсеңиз болот. Ошондой эле максаттык аудитория жөнүндө
сиз будан мурун ошол эле токтолсак, биз жаштарга деп максаттуу аудиторияны жаштар деп алып аткан болсоңор, жаштар биз торт деле жебейбиз, биз негизинен гамбургер жейбиз деген болсо, сиз уже максаттуу аудиторияны өзгөртүп, айым ошол үй бүлөлүү айымдарга багытташ керек экен деп ушундай бир чечимдерге келишиңиз мүмкүн. Же бул тортордун максаттуу аудиториясы башка болуп чыгышы мүмкүн. Ошол себептен дагы оңдошуңуз мүмкүн. Ошондой эле бизнесте, эгерде кондитерский цехти мисалын карасак, бизнесте биз бир локацияны тандап коюп, ошол жерде иштеп жүргүзөбүз деп ойлогон болсоңор, ал жерде адам санын күнүнө отуруп хронометраж жүргүзгөндөн кийин адам саны ал жерде аз болду же көп болсо дагы сиздин максаттуу аудиторияңыз ал жерге баспагандан кийин жайгашкан жерди да өзгөртүүнү ойлонуп калышыңыз мүмкүн. Ошондой эле илгерилетүү ыкмасын буга чейин сиз эгерде SMM'ди карап жаткан болсоңор, бул максаттуу аудиторияга SMM такыр эле иштебей калышы мүмкүн, же сиз эффективдүү болбой калышы мүмкүн. Эскиче эле келип дүкөндүн ичинен алып кетүү, сиздин продукцияны ушул ыкма сизге ыңгайлуу болуп калышы мүмкүн. Ошол себептен сиз ар бир оюңузду далил, ошол сиздин бизнес идеяңызга көбүрөөк далил тапкан аракет кылышыңыздар керек. Канчалык көп далил, канчалык көп сурамжылоо, канчалык көп адам максаттуу кадрлар тактык далил бергенден кийин, ошондо гана сиздин бизнес идеяңыз более реалдуу болуп көрүнө берет. Жана сиздин бизнес максаттарыңыз жана бизнес расчёттуу сандарыңыз реалдуу болуп кетет. Сатуу планын түзүү, ошондой эле сиздер орточо сатып алууну аныкташыңыздар керек. Себеп сатуу планы канча торт сатасыз, же канча гамбургер сатасыз, же канча кекс сатасыз, ошол сизге канча кардар келет, ошол орточо сатып алууну аныкташыңыздар керек. Бул орусча айтканда бул терминди дагы көп кездешишиңиз мүмкүн. Бул средний чек деп аталат. Сиз ар бир сатуунун орто баасын аныкташыңыздар керек. Ошондо негизги 3 параметрди карайбыз бул жерде. Орто сатып алууну аныктоо, сатуунун саны боюнча планды коесуздар, жана сатуунун негизинде көлөмүн аныктай туруп кирешени эсептей алабыздар. Ар бир бизнестин максаты албетте бул киреше табуу. Маркетингдин максаты, маркетинг жөнүндө сөз кылганда, ошол кирешени кандай жолдор менен табабыз. Ушул жөнүндө сөз кылат. Мисалы, филиалдардын дүкөн саны канча, бир жылдын ичинде канча сан ачылыш, канча филиал болуш керек. Балким сиздер франшиза кылып кеңейесиздер. Канча франшиза боюнча канча сатуулар болуш керек. Канча клиенттердин саны болуш керек. Базардын аныкталуу үлүшү кандай аласыздар. Ошондой эле эл аралык деңгээлге чыгасыздарбы, чыкпайсыздарбы. Эгерде 5-чи кадам болуп ушу маркетинг план түзүү болуп эсептелет. Маркетинг планды сиздер коюуда жана үстүдөгү сандарды жана аспекттерди карап кетишиңиздер керек. Ошондой эле илгерилетүү жолдорун тандашыңыз керек. Илгерилетүү жолдору деп ыкмалар деп айтканда, каналдардын жөнүндө сөз кылабыз. Сиздер баардык каналдарды иштетсеңиздер болот, колдонсоңуздар болот. SMM'ден баштап телевидение жана көчөдөгү вывескаларды колдонсоңуздар болот. Бирок сизге эң эффективдүү каналдарды колдонушуңуз керек. Себеп баардык каналдар сизге эффективдүү болбой, кайрадан алар сизге чоң расход болуп кете берет, трата болуп калат. Бекер эле бул акча кетирип, бирок эч кандай пайда көрбөгөндөн эң эффективдүү ыкмаларды колдонушуңуз керек. Эми бул дагы жана сурамжылоонун негизинде келген жооптор болуп эсептелет.
Жана ошондой эле бул илгерилетүү ыкмаларындагы маркетинг боюнча адистер жакшы билет. Булардын дагы өз колдоонун өз иреттери болот. Биринчи, балким эң биринчи сиздер фирмалык стилде иштеп бүткөн соң продукцияны базарга чыгарганда сиздер көбүрөөк ошол продукция жөнүндө информационный роликтер жасайсыздар, маалымат роликтер жасайсыздар. Телевидение, радиого беришиңиздер мүмкүн, интернетте активно продукцияны жарнамаларды жүргүзүп туруп, ал эми кийинки иретте болсо жөн гана SMM'ди калтырып коюшуңуз мүмкүн. Ошол ар бир ыкманын, ар бир каналдын өзүнүн убактысы ирети менен дагы илгерилетүү жолдору сунушталат. Барган сайын сизде иштер, процесстер болот, жана ким кайсыл ишке жооптуу экенин аныкташыбыз керек. Бул деген эмне? Бул сиздин жүргүзүп аткан бизнесте, карап аткан бизнес планда жеткирүүдөн баштап сервис, ремонт, жабдуулар бүт бизнестин толук бизнести жүргүзүп атканда бүт иштерди эске алуу керек. Бухгалтерияны ким жүргүзөт? Сатууларды ким, канча сатуучу керек? Айлыктар канча болот? Ошол киреше жана чыгашаларды ким эсептейт? Жеткизүүнү ким аткарат? Ушулардын баардыгын канча сотрудник ишчи иштейт? Ушулардын баардыгын ким зарплата берет? Процедуралар болсо, чоңойгон сайын процедуралар керек болот. Ошол процедураларды ким жазат? Ушулардын баардыгын жазып чыгуу жана ушул иштерге түзүүдө структура керек болот. Ким кимге баш ийип, кимге жооптуу. Ушул жөнүндө да так оюңуздар болуш керек. Ушунда так аныкташыңыздар. Проекттин функционалдык блокторго бөлүнөт: өндүрүш, маркетинг, сатуулар, финансы жана персонал. Бизнес процессти анализдөө, оюштуруу структурасын түзүп туруп, албетте азыркы учурда мотивациясы жок, бир да бизнес жүрбөйт. Ошол ишчилерди мотивация тутумун түзүп туруп, майналарын эсептөөгө бир мүмкүнчүлүк пайда болуш керек. Жана сиздердин ишканадагы жүргүзүлүп аткан иштердин негизинде сиздерде ишканада айжан айыбызды айтып кеткендей структурасы түзүлөт, жана өндүрүштүк план түзүлөт, персоналды жана уюштуруу, персоналды жана операциондук, финансылык жана чыгаша эсептөөлөр пайда болот ушунун негизинде. Жана ортодо свот анализ дейбиз, ишкананын күчтүү жана алсыз жактарын сүрөттөп кетүүбүз, түшүнүп жана сүрөттөп кетишибиз керек. Долбоордун өнүктүрүүнүн 3 сценарийди карап кетебиз. Пессимисттик, реалдуу жана оптимисттик дейбиз. Пессимисттик деген бул эгерде ишибиз жакшы жүрбөй, бир сатуубуз жакшы болбой же клиент кардарларыбыз аз болуп, баягы убакыт боюнча, график план боюнча аркадагы алып, эми ушундай сценарий болсо кандай бир зыяндарга учурайбыз. Ушул сценарийди да карашыбыз керек. Ал эми оптимисттик аябай эле жакшы болуп кетсе кандай болот? Эми бул көп учурларда жолукпайт. Негизинен пессимисттик сценарийди жакшы көңүл буруп, ушуга да даяр болушубуз керек. Жана ошондой эле реалдуу сценарий дагы болуш керек. Эми негизинен эсеп ушул иштерди жүргүзгөндөн кийин бизде сандар пайда болот, эсеп пайда болот. Бизде цифра деп коебуз. Ошол бир эсептердин пайда болуусунун негизинде биз уже финансылык модельди түзө баштасак болот.
финансылык көрсөткүчкө баа беришибиз керек. Тобокелдикти эсептеп жана сүрөттөп кетишибиз керек албетте. Себеп тобокелчиликтерди бизден инвестор көрүшү керек жана өзүбүз да көрүшүбүз керек. Жана аларга биз кандай жолдор менен ошо тобокелчиликтерди тосубузбу, беттешебизби же башка бирөөгө өткөрүп беребизби же ошол тобокелчиликтер менен кандай жолдор менен иштешибиз жөнүндө маалымат берип кетишибиз керек. Жана ошондой эле бул тобокелчиликтерди айтып кетпесек, бул инвестор, жакшы инвесторлор түшүнүгү бар, алар түшүнөт. Булар бизнеси жаңы экен, эч кандай тобокелчиликтерди так түшүнбөйт экен деп, алар да өздөрүнчө бир баа берип коюшат. Финансы модельдин түзүүнүн негизинен себебин дагы айтып кетебиз. Ошол финансы модельсиз бул жөнөкөй эле биз баарыбыз билген Excel'де түзсөк болот, жана атайын программалар бар. Эми биздин азыркы группага биз финансы модельди Excel'де түзгөндү сунуштамакмын. Жөнөкөйрөөк жана кичинерээк бизнеске ушул Excel'ден финансы модельдер оңойраак жана өзүңөргө да түшүнүктүүрөөк болот. Деги эле финансылык модельди түзүүдө төмөнкү мүнөздөмө болуш керек. Финансылык модель толуктугу менен өзгөлөнүп туруш керек. Бул финансы модельди түзүүдө сандарыңыз толугу менен камтып кетиш керек. Канча жана өстүдөгү айтылган ишчи майнасы, процесстерде ким катышат, сатуулар канчалык, кандай деңгээлге чыгат, канча болот, ошондой эле илгерилетүү боюнча чыгымдар кандай болот, ушулардын баардыгын финансылык модель камтып кетиш керек. Жана финансылык модельдин экинчи мүнөздөмөсү бул ийкемдүү болуш керек. Сиздер финансылык модельди бир санды өзгөртүү менен толугу менен финансылык модель өзгөрүүгө мүмкүнчүлүк болуш керек. Бул деген эмне? Бир эгерде кредит алып аткан болсоңор, бир 0,5 кредит сиздерге пайыз өзгөрүүсү менен сиздин толугу финансылык модель өзгөрүүгө мүмкүнчүлүк бериш керек. Ошондой эле бир жаңы иш орун пайда болсо, ошондой эле фин модельдеги сандарды өзгөртүп, ушул баардыгы байланыштуу, ушул канчалык сиз бизнесиңизге таасир этет, ошол чыгымдар, ошол жөнүндө сиз толук маалымат алып, ошол фин модельди ийкемдүү түзгөнүңүз эң туура болуп эсептелет. Ошондой эле бизнес баардык багыттарды аныктай алып, ошол өлчөй турган бир инструмент болуш керек. Ошондой эле финансы модель горизонт деп коебуз, ошол бизнес пландын горизонту, балким сиздер чакан бизнес болсо 1 жылга чейин, эми чоң бизнес болсо бул 7 жылга чейин түзүлөт. Себеп дегенде балким бир чоң аябай чоң инвестиция тартып же чоң узак мөөнөткө кредит алынган болсо, ошол мөөнөтүнө ылайык түзгөн туура болуп эсептелет. Ошондой эле инвестор дагы сиздердин негизги документ алуу менен ошондой эле фин модельди дагы сурап, ошол фин модельдин кантип түзүлгөн, ушул фин модельдер менен өздөрү да иштөөнү сурашы мүмкүн. Ошол фин модельдин негизги 3 бөлүктөн турат. Бул кириштерди деп коебуз, input. Бул негизинен бир эле баракта, эң жакшысы бул биринчи баракта болсо жакшы болот. Ошол кириштерди бир баракта өзгөртүү жүргүзүп туруп, калган жерлерде эсептер автоматически жүрө берген эң жакшы болуп эсептелет. Ошол экинчиси бул эсептер, анан чыгыштар. 3 бөлүк негизгиси. Бул жерде чыгыштарда ошол сизден киргизген сандарды кандай результаттарга алып келип атат, канча пайда көрөсүздөрбү, көрбөйсүздөрбү, ошол жөнүндө маалымат чыгып туруш керек. Мен бере турган негизги маалымат ушул болчу. Сиздерде суроо болсо. Чоң рахмат, Замир мырза. Бизде уже чатта азыркы учурда суроолор топтолуп жатат. Мен биздин катышуучуларга бир эскертип койсом, эрежелер тууралуу. Сиздер суроолоруңуз болсо,
колду көтөрүп, анан мен сизди өзүм чакырамын, ошондо микрофонуңузду жандырсаңыз болот. Даярдап турсаңыздар боло берет. Ондо чаттагы бизге келген суроолордон баштасам, вебинардын видео жазуусу жөнөтүлөт. Кечиресиз, башка суроо экен. Биз автомектеп ачканбыз. Автошколада билим деңгээлин жогорулатуу үчүн, окуучуларды партага тартуу үчүн базабызды жаңы көргөзмө куралдар менен, технологиялар менен толукташыбыз керек болуп жатат. Анан кандай кылышыбыз керек деп сизге суроо берип атат бизе Кимсан деген. Азыр суроону бир окуп коеюн. Так. Кааласаңыз кайтарып дагы эле окуп коеюн. Биз автомектеп ачканбыз. Автошколада билим деңгээлин жогорулатуу үчүн, окуучуларды партага тартуу үчүн базабызды жаңы көргөзмө куралдары менен, технологиялар менен толукташыбыз керек болуп жатат. Кандай кылышыбыз керек деген сунуш. Кааласаңыз Кимсан, сизди микрофонуңузду жандырсаңыз болот. Кимсан Магызова, сиз барсызбы? Ооба, бармын. Сурооңузду тактап кетсеңиз. Биз Лелек районунун Кулунду айылында частный автошкола ачканбыз 3 жыл болду. Эми бар немебиз менен окутабыз балдарды. Баягыдай баннер андай мындайлар менен анан өзүбүз жасалма жасатып, жолдорду тарттырып, перекрестктерди. Жакшы бул негизи. Бирок дагы жаңы технологиялар менен, жаңы тренажерлор менен окутуш үчүн бизге базаны көтөрүш керек болуп атат да. Мен жооп берейин. Бул вебинардын форматында бул сиздин сурооңуз көбүрөөк бул маркетингдүү суроо болуп атат. Бирок ошол албетте сиз клиент тартам десеңиз, жаңы ыкмаларды колдонуп, бир тест өткөрүш керек. Кайсы канал сизге эң ыңгайлуу? Мисалы үчүн рекламный вывескабы же жанакы эле айтып кеткен SMM-бы, ушул Instagram же башка жолдор менен, жана сиздин аудиторияңызды аныкташ керек. Жаш балдарбы же ошол максаттуу аудиторияңыз ким, ошолорго жараша сиздин каналыңыз табылат. Себеп алар кайсы каналда отурат. Жана ошондой эле сизге албетте бул ар бир маркетингдүү иш-чара бул сиз тараптан эме болот, расход болот. Ошол себептен сизге кайсы канал сизге эң оптималдуу, ошону аныкташыңыз керек. Бул биринчиси, бул ошол клиент тартуу жагы жана кайсы каналдарга колдонуу. Ал эми сиз башка клиент, башка автошкола ошол региондогу Лелекте дедиңиз, ошол региондо сизге конкуренттерге салыштырмалуу сиздин үстөмдүгүңүз эмнеде, ошондо аныкташ керек. Ал эми ошондой эле бүт клиент эми эртең бир деп коелу, эң жакшы жолдорду таап, клиенттериңизди таап, аябай көп кылып келдиңиз, бирок сиздин базаңыз ошого туура келеби, келбей, ошол жактарын да карап көрүш керек. Сиз аябай туура суроо бердиңиз, себеп көбү клиенттер чакырып алат, бирок ичинде өзүнүн продукциясы начар болот. Бул деген не болуп калат, акырында сиздин антирекламаңыз болуп калышы мүмкүн. Клиентиңиз көп келип, бирок сиз буга даяр эмессиз. Чоң рахмат Замир мырза. Уруксат берсеңиз, мен ондо чаттагы анан кийин кол көтөрүүчүлөрдүн арасында очередь менен ала берейин. Амангелди Кадыров, сизге сөз. Рахмат, Ильяр. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар. Саламатсызбы, Замир мырза. Менин суроом мына финансылык модель жөнүндө азыр кеңирээк токтолуп, финансылык модельде кандай деталдар көрсөтүлүш керек, анан мүмкүн болсо бир финансылык модельдин үлгүсүн түзө алабызбы? Макул бир финансылык модельди ачып көрсөтүп берем. Бул сиздин сурооңузга кайтабыз, мага кичине убакыт бересиз, мен пока компьютерден баарын көрсөтө албайм, конфиденциалдуу маалымат дагы бар, ошого азыр кичине убакыт бересиз. Ага чейин башка суроолорду да карап турайлы, Амангелди. Ондо уруксат берсеңиз, мен башка суроолорго өтө берейин. Айылчиев мырза суроосун берип атат. Атаандаштардын сатуу көлөмүн аныктоо үчүн кандай ыкмалар колдонулат? Алар мындай маалыматты ачык айкын беришеби?
деген суроо. Башка кечиресиңер, мен бул жерде карап калдым, суроону кайталап койсуңар ойлор. Айылчиев мырза суроосун берип атат. Атаандаштардын сатуу көлөмүн аныктоо үчүн кандай ыкмалар колдонулат? Алар мындай маалыматты ачык айкын беришеби деп сурап атат. Ооба, албетте атаандаштар сиздерге көп маалыматты бербеши мүмкүн. Эми бул жерде тайный покупатель деп барсаңыздар болот. То есть ал чындап эле сиз атаандаш экенин билбеши мүмкүн. Сиз барып сервис кандай жүргүзүлүп атат, сатуулар кандай билсеңиздер болот. Ошондой эле хронометр жүргүзсөңүздөр болот, канча клиент келип кетип атат. Эми бул жерде ыкмалар көп, албетте баарын айтып эме кылган туура эмес го, но жол эң негизгиси башка конкурент жөнүндө дагы бир конкуренттен башка конкурент жөнүндө сурасаңар дагы болот. Ошол жолунда айтып берип коюшат. Бул конкуренттин иштери болуп атабы, болбойт атабы, кандай болуп атат деп туруп сурасаңыздар, алар дагы бул конкурент мындай, иши жакшы болбойт атат же жакшы болуп атат деп дагы айтышы мүмкүн. Конкуренттерден маалымат топтоо жолдору көп негизиненчи. Буларды ар бир ситуацияга карап изилдесе болот. Чоң рахмат, Замира мырза. Эмки суроону ондо мен Шарипбек кызы Жазгүлгө берсем, колун көтөрүп турат. Жазгүл, келиңиз. Саламатсыздарбы, баарыңыздарга салам. Мен биринчи суроом бизнес планга, мисалы үчүн биринчи баштаган стартаптарга дейли карап көрдүм да, полностью интернеттерди, ошолорго гранттарды алсак, ошолорду сиздерден маалымат ала алабызбы, кайсыл жерден алсак, жаңы баштаган бизнеске, то бардыгы эле действующий бизнестерге экен да. Анан экинчи суроом ошол образец мен дагы сурайын дедим эле, үлгүсүнчү. Почтага мындай конфиденциально деп атасыз го, бирок примерный варианттарын жөнөтө аласызбы дейин дедим эле. Ооба, биринчи сурооңуз, айта бериңиз, айтып атам. Анан сразу ошол үчүнчү суроомо кетейин. Сиздердин борборуңуздарга барып консультация алсак болобу, кандай бизнес баштоо үчүн? Анан консультациялар кандай, акылуу эмеспи, баардыгы келип акчага такалат, ошол жөнүндө сурайын дедим эле. Биринчи суроо, значит, бул консультацияны, то есть бизнес планды жазуу стартовый бизнеске албетте кыйыныраак. Бирок сиз стартовый бизнес дегенде дагы өзүңүз бир минимально бир ошол эми бул деген сиз эмне себептен стартовый бизнеске бербейт, эмне себептен стартовый бизнестерди колдобойт деген нерседе да бир чындык бар. Себеп бизнес планда ушул мазмунунда жана ошону кошуп кетпепмин. Бул сиздин тажрыйбаңызды көрсөтөт. Ушул бизнесте канча жылдан бери жүрөсүз, командаңызда ким бар? Ушул бизнес планды эң негизги жери дагы ушул сиздин тажрыйбаңызды аныктоо да. Себеп инвесторго же донорго же бирөө жарым сизге акча бөлүп ошол бизнеске өнөктөш болом десе да биринчи ирет сиздин тажрыйбаңызды көрөт. Ал эми тажрыйба деген бул сиз ошону көрсөтө билишиңиз керек. Стартовый бизнес жасасаңыз дагы ушул тажрыйбаңызды көрсөтсөңүз, менин оюмча сизге ишеним пайда болуш керек да. Ал эми болсо көбү стартовый бизнес деп аталат, бирок реально келгенде ошол бизнесте, ошол сектордо жүргөн адамдар инвестиция же өнөктөш табуу шансы көбүрөөк болот. Экинчи суроо, сизге ошол бизнес пландын пример катары же эме бөлүшкө мүмкүнчүлүк барбы деген суроо эле. Ооба, сиз контакттарды эме алып койсоңуз, бөлүшүп эме сиздерге да консультация бере алам. Ошондой эле биздин долбоорго келип келсеңиздер болот. Биздин ЭКБ деп коебуз, ишкердикти колдоо борбору. Консультациялар акысыз. Ал эми сиздерде ошол проектти ишке ашыруу боюнча биздин катышуубуз болсо, ошондо төлөйбүз, төлөнөт, бирок ал деле көп эмес. Ошол иш чаранын көлөмүнө жараша акысы аныкталат. Жакшы экен, рахмат.
сонун жок болду. Анда ошо Оштогу адресиңиздерди билсек болобу? Мен кайсыл жерде экенин билбейм. Таатан ЖИА ассоциациянын офиси ушул долбоорго келе бересиздер. Азыр мен сизге так, Шакирова 108А. Шакирова 108А. Рахмат чоң. Чоң рахмат. Жазгул эже. Ондо эмки суроону мен окуй берсем. Бизде Медина деген жазып жатат. Элдияр кечиресиңер. Мен мына жанакы берилген суроого эме алып коеюн. Бир фин модельди көрсөтүп коеюн. Тура эле силер ал фин модель көрүнүшү теги кандай дегенди суроо болушу мүмкүн. Бул жерде клиенттин уруксаты бар. Ошону алдын ала айтып коеюн. Негизинен мына жерден жанакы көрүнүп атабы Элдияр? Көрүнүп атат. Мына жерден негизги параметрлерди коебуз. Ушул жерден допущение дейбиз. Ушул жерге биз негизги данныйларды киргизебиз. Мисалы үчүн бул ишкана консервация жүргүзөт. Ошондо мына жерде байкасаңар, мына шекер, кум шекер канча банка кетет, крышка, фрукту, этикетка, тара. Ушулардын баасы киргизилет. Жана соцфондго кеткен инфляцияны эске алуусу менен канча банка производствосу болот, ушул варенье продукциясын айтылып кетет. Жана оборудованияга амортизациясын эмеси коюлат. Мына жерде производственный эмелер көрүнөт. Производственный, мына жерде запастары, мына жер зарплаталары, бул жерде капитальный расход. Ошондой эле мына болуп аткан расходтору жана киреше чыгашасы и инвестиционный анализ деген ушул барактары болуп эсептелет. Примерный фин модельдин планы ушундай. Чоң рахмат. Ондо эмки суроону бизде Медина сурап жатат. Можно ли индивидуально проконсультироваться? Сиз менен жекече консультация алсам болобу дейт. Мен өзүм ИПМди ачканмын дейт Кыргызстанда, бирок көп проблемалар көп пайда болду менде дейт. Рахмат. Албетте, биздин долбоор ушун үчүн ачылган. Индивидуалдык консультацияларды беребиз. Келип жана үстүдө айтып кеттик, дарегин ошондой телефонду дагы жазып алсаңыздар болот. Мен ал чатка жазып коем телефонду. Ошол жерге да чалып байланышсаңыздар болот. Бизде дагы Эркин Каракозова сурап жатат. Рахмат сизге дейт. Бизнес план формасы барбы? Жөнөкөйлүктөн үлгү катары колдонууга дейт. Ооба. Бизнес пландын шаблон деп коебуз. Бизде албетте бизнес планды өзүбүз жазабыз, өзүбүз да алектенебиз дейт. Биз ошолорго жардам беребиз. Шаблонубуз бар, ошол шаблон менен бөлүшүп, ошондой эле фин модельдин дагы мындай бир модельди иштеп чыкканбыз. Ошол стандартный деп коебуз, ошондо бөлүшсөк болот. Дагы суроо бизде болуп атат. Гүлназ Чолпонкулова суроо кичине тактап кетсек, Гүлназ, сиз микрофонуңузду жандырып, өзүңүз сурооңузду берсеңиз болот. Замир мырза, өзүңүздүн бизнес планыңызды ЖДО айта кетсеңиз дейт. Кыйынчылыктар болгонбу? Болсо, кайсы тармакта болгон деп сурап атат. Жөнүндө. Саламатсыздарбы? Саламатсызбы, Замир мырза? Ооба, менин суроом өзүңүздүн, Замир мырзанын өзүнүн жүргүзгөн бизнеси боюнча билейин дедим эле. Ошол бизнести баштоодо кандай кыйынчылыктар болгон? Документация боюнчабы же клиенттер боюнчабы? Ошону биле кетсек дедим. Мен бул бизнес эмес, башка бизнес жөнүндө айтып кетейин. Мындай сиздерге жакыныраак. Мен да өзүм Кытайдан бир продукция алып келип сатып көргөм. Мен да оюмда байып кеткем. Эле соодам жүрүп болбой, андан кийин чындап эле алып туруп эле мына тобокелчилик кылып эле ушинтип чечкиндүү чечпей эле кечке эле эсептей берет экенмин. Кой, мындай кылсам бизнес кылбайм деп
bir тобокелчиликти алып туруп анан Кытайдан алып келип бир бизнес кылып көргөнбүз. Албетте көп кыйынчылык болгон. Ошол да бир ирет бул бизнес план түзгөндө мен дагы ишенип калдым. Чындап эле көп моменттер бизнес кылганда билинет экен. Чындап эле баары жоон эске алсак болбойт. Бирок мен сунуштамакмын, сиздер чоң бизнес планды жазуудан да мурун, вообще биз инвестиция тартуу же кредит алуудан мурун өзүңүз ошол бизнеске аралашып, хотя бы ишчи болуп киргениңиз аябай туура болот. Же минимальный товар менен кирип, ошол бизнести башыңыздан өткөрмөйүн, ал биз менен Алек денишет мындай туура эмес керек. Чоң рахмат. Бизде дагы Манас Тоспаев сурап жатат. Бизнес план жасоого жардам берген компаниялар барбы? Канча акчага жасап беришет? Примерно божомол бир бизнес планды карап кетсек. Бизнес планды жазган компаниялар көп. Эми мен атын айтпай эле коеюн, бул жерден негизинен интернетке айтсаңыздар деле болот. Ар бир бизнес пландын көлөмүнө жараша болот. То есть кээбирки биз кичинекей чакан бизнестердин планы, мисалы үчүн ал жерде көп маалыматтын деле керек болбошу мүмкүн. Ал эми чоң бир бизнес пландар бар, балки дейли мисалы үчүн бизнес май завод же цемент завод, ал жерде аябай көп адистердин иши кошулуш керек, технолог кошулуш керек, мисалы үчүн юрист кошулуш керек, ошол документтерди экспертиза кылып чыгыш керек, ошол техникалык задание дейт, иш техникалык ошол иштин көлөмүнө жараша баасы калыптанат. Бул ар бир бизнес пландын жеке баа коюлат, ошол себеп ар бир бизнес планга жараша иштин көлөмү аныкталыш керек да, ошонун негизинде баа калыптанат. Ошондой эле кээбирки бизнес планда сиздердин да катышууңуз зарыл. То есть сиз консультантка берип койдум деп эле бизнес планды консультант билгендей жаза берсин деген бул да туура эмес. Сиздерден дагы аябай чоң бир кошумча маалымат болуш керек. Сиздин да катышууңуз болсо, ошол бизнес план реалдуу деп эсептесек болот. Чоң рахмат, Замир мырза. Бизде дагы видео тасманы бул запись болуп атабы? Тасманы каяктан көрсөтүп азыр суроо берип атышат? Ошондой эле бизнес планды кимге кайрылсаңар болот деген биздин долбоорго катышсаңыз кайрылсаңар болот. Үстүдө номерин жазып кеттим. Урматтуу Замир мырза, номериңиз жекече кетип калды окшойт. Бир дагы текшерип койсоңуз. Катышуучулар, сиздер видео тасманы биздин шилтемелерди көрсөңүздөр болот. Чатта берип кеттим. Дагы суроолор болсо, сурган үчүн колуңузду көтөрүп берсеңиздер болот. Мен сизге уруксат бергенге дагы мүмкүнчүлүк болот. Замиров Нурлан, келиңиз, сизге сөз. Саламатсыздарбы, урматтуу катышуучулар? Кутман кечиңиздер менен. Бүгүнкү сабак абдан жакшы деңгээлде болуп жатат. Элжер байке биз жакта шымал болуп, интернет жакшы тартып айтат да, бул видео сабак келет да. Бул видео тасма болот, сиздерге берилген. Меники катып көрө албай калдым. Дагы суроолоруңуздар болсо, колуңуздарды көтөрүп, мен сиздерге сөз берейин. Поднятую рукуну бассаңыз, кол көтөрөсүз, суроо берсеңиз. Кыялбек Мажитов, сизге сөз берейин. Сиз микрофонуңузду жандырып алыпсыз, келиңиз. Сүйлөшпү? Сизди угуп атабыз. Микрофон. Кечиресиз, мен суроо берсем болобу? Келиңиз, Айда, сизге сөз. Мен ошол мисалы себестоимость эсептеп чыктык. Бүт бардык расходторду, там на амортизация оборудования, на налоги бүт баарын эсептегенден кийин ошол кэш канча кошушубуз керекпиз? Мындай орто эсеп менен чыгарганда конкуренттердин баасына карап чыгарабызбы же эмнеден улам өзүбүздүн пайдабызды биз чыгарышыбыз керекпиз? Ошол ценаны кантип эме кылабыз, определять этебиз? Ошол тууралуу Замир байке жооп берип койсо суранычы. Рахмат. Бул сизден баа коюу боюнча вопрос болду да, канча продукциябызга кандай баа коюшубуз керек? Надбавкабыз канча болот? Ошо өзүбүздүн пайдабызга канча кошсок болот? Дегиле өзү сиздер
продукцияңызды билиш керек, эми анан ошондой эле конкуренттик үстөмдүгүңүз кандай, кээкилерден өзгөчөлүгүңүз кандай. Мисалы үчүн кээки эми көбүнчө биздин бирдей продукция чыгаратпагандан кийин бааны төмөндөтүп эле иш жүргүзөбүз дейт. Андан кийин беркилер түшүрөт да, ошентип баасы түшүп туруп эле акырында ишкерлер зыянга учурайт, күчтүү обороту чоңураак ишкер балким чыгып кетет бул проблемадан. Ал эми обороту аз жаңы кирген ишкерлер ошентип эле кыйналып кайта өзүңөрдүн мүмкүнчүлүгүңөрдү жоготуп коесуңар да. Ошон үчүн сиз конкуренттерден өзгөчө болуп кирип, жана өзгөчө өзүңүзгө туура келген бааны койгонуңуз туура болот да. Конкуренттерден албетте сиз ориентир катары бааны коюңуз, бирок сиз өзгөчөлөнүп туруп, олордон башкачараак ыкма менен киришиңиз керек да. Ошондо мен азыр айта албайм да, мынанча коюшуп, маржаны мынанча болуш керек же будан кем болбош керек деп. Себеп ал жерде өтө көп параметрлер эске алыныш керек. Толук жооп. Рахмат Шоңайга. Дагы суроолорубуз Нурзада Иманбекова, сизге сөз, келиңиз. Нурзада, сизди үнүңүз жаман угулуп атат, кичине жогорураак айтып аласызбы? Угулуп атабы? Катуураак сүйлөп берсеңиз, рахмат. Дедим эле Замир байкеден. Ошол жанагы регистрация кылганда ошо кандай жолдору бар? Биздики ошол эс алуу базасы болчу да, жаңы стартап биздики дагы. Анан ошону негизи ал жердин баардыгы частный, өзүбүзгө тиешелүү жерде ачылган. Анан ошону да ИП кылып каттатыш үчүн кандай жолдору бар? Же частный болгон үчүн ал мындай зарыл эмеспи деген суроо да. Эми мыйзам боюнча сөз кылсак, сиздер жеке ишкердүүлүк жүргүзсөңүздөр, сиз милдеттүү түрдө катталышыңыз керек. Ал эми ошо каттоонун формасын өзүңүздөр тандайсыздар. Жеке ишкерби же ОССО түрүндө ачыласыздарбы, сизге туура келгени көрөсүздөр. Бирок менин сунушум, эгер иш башталып аткан болсо, жеке ишкер деп катталып, анан иш жүргүзгөнүңүз жакшы го дейм. Эгер ишиңиз жакшы жүрүп, да чоңоюп эмал болсоңуз, анан кийин ОССО формасын айтсаңыз туура болот. Чоң рахмат Нурзада. Урматтуу катышуучулар, дагы сизде суроолоруңуз болсо келиңиз, сурооңузду бериңиз. Galaxy J5 деген атыңызды өзүңүз айтып кетсеңиз рахмат. Да, кечиресиздер, мен Сталып деген күттөрдө интернеттен чыгып телефондон кирип атам. Рахмат презентацияга. Мен сразу суроо берип кетким келет. ОССО же ИПны формасын тандаш керек боюнча сиздердин барып консультация алып болот экен да. Анан экинчи суроо, ошол ОССОнун өлкөнүн деңгээлинде ошол бизнес аркылуу бизнести баштаардын анализдери барбы, канча пайызы ийгиликтүү, пайызы ийгиликсиз болуп калды, ошондой анализдери, отчетторбу сиздерде болсо алып таандак болот. Рахмат. Сизге рахмат. Эми биздин долбоордо андай маалымат жок. Себеби бизде андай данныйлар жок. Аларды анализге чыгара элекпиз, вывод чыгара элекпиз. Бирок дүйнөлүк деңгээлде көп ачык булактардан көрсөңөр болот. Менин оюмча бул бир 90% жаңы ачылган бизнестер жабылат. Мисалы үчүн канча 2 жылда жабылат. Биринчи жылда ушунчасы жабылат, экинчи жылда мынанчасы жабылат деп айтылат. Бул ачык булактарда бар бул маалымат. Чоң рахмат. Дагы барбы урматтуу катышуучулар, суроолоруңуз? Келиңиздер. Сиздерге дагы бир сыра эстетип кетсем, бул видеого жазылып жатат, бизди шилтемелер чатка бердим, ошону өзүңүздөргө сактап алсаңыздар. Шарипбек кызы Жазгүл, сиз колуңузду көтөрдүңүз, келиңиз. Дагы бир жолу чоң рахмат. Сонун маалыматтарды алдык. Анан дагы болот деп атасыздар го, кандай темаларда болот ушундай вебинарлар же болбосо онлайн окутуулар? Чоң рахмат, бул көбүрөөк бизге суроо болуп атат. Бул вебинар бизден шилтемелерди карасаңыздар, биз көбүнчө ошо канчалык биздин ишкерлерге керектүү, эң маанилүү темаларды көтөрөбүз дайыма.
Ошон үчүн биз көбүнчө сурамжылоо жүргүзүп, ошо сурамжылоонун негизинде анан кийин темаларды өткөрөбүз. Мисалы үчүн ушул бүгүнкү теманы көп биздин ишкерлер сурашат, бизнес план боюнча сүйлөшөт дейт, дайыма ушул бизнес план жөнүндө суроолор болот. Анан ушул суроого жооп бериш үчүн биз бүгүн Замир мырзаны чакырып жатабыз. Ушу бизнес план даярдоо тууралуу ушу теманы уже өткөрүп атабыз. Көбүрөөк биз жөнүндө билишиңизде келсе, ондо сураны ушу чатта бизде шилтемелер бар. Албетте жазылсаңыз, бизде көп жаңылыктар ошол жерде жүрөт. Рахмат. Ондо Самидинова Гулгакы колуңузду көтөрүпсүз, келиңиз. Гулгакы, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Келиңиз. Менин суроом бар эле, бизнес план тууралуу да, ректорго. Жана айтпады бизде шаблондору бар деп. Ошону кайсыл жака жөнөтүп аласыздар же уже жөнөтүү каяктан көрсөтөт? Гулгакы дагы кайталап Мен коесузбу? суроом. Мен түшүндүм. Бул суроону сиздер мына чатка почтаңыздарды жазып койсоңуздар, ошол жака таштап коебуз. Көрүшүп коебуз. Жөнөттү Рыстан, рахмат. Ондо эмки сөздү Гүлжан бериңиз. Саламатсыздарбы катышуучулар, саламатсызбы Замир мырза. Мен да ушул бүгүнкү тема үстүртөн эле болуп калгандай сезилип калды да, бир практикалык түрдө же болбосо бир далил же болбосо бир мисал катары кетирип эч кандай көрсөтүлгөн жок да, ошон үчүн мен толук канааттана албай калдым. Анан ошол шаблонду может көрсөк, сиз азыр жөнөткөнүңүздү может көрсөк жардам болобу билбейм. Анан кантип дагы көбүрөөк билим алсак болот бул жөнүндө. Аябай керектүү сабак болчу. Анчейин канааттана албай калдым да, ошол жөнүндө сурайын дегем. Мисал менен түшүндүрүп берсеңиз жакшыраак болмок да. Чоң рахмат сурооңузга Гүлжан. Замир мырза, сизден бир текшерип коеюн, техника жагынан сиз биз мененсизби? Урматтуу катышуучулар, бир убакыт берсеңиз, азыр Замир мырза кайра байланышка чыкса, биз сиздердин имейлдарды көрүп атабыз. Биз албетте баарыңыздарга жооп беребиз. Сиздер Бишкектин адресин дагы азыр сизге дагы жооп берем. Замир мырза, сиз биз мененсизби? Кайттым. Мен уруксат берсеңиз, Абдыкеримова Гүлжан суроосун. Гүлжан суроосун берди. Ошону улантып кетейин. Бул биздин максат бизнес план жөнүндө кичине маалымат берүү эле. Кеминде каралган маркетинг, финансы жана процесстерди кароо, бизнести аябай чоң темалар. Буларды бир финансылык моделге бир кеминде бир 4 күндүк тренинг өтүш керек да. Ошого бул мындай информационный деп койсок болот. Анан сиздин жеке почтаңызды алсаңыз, жана сизге жеке консультацияда бөлүшөбүз. Жекеде кайрылып неме тереңдетип билип алсак болот, Абдан чоң рахмат анда. Чоң рахмат, урматтуу катышуучулар, дагы сурооңуздар болсо бериңиздер. Ошол бизнес план кечире Замир мырза, келиңиз, дагы сөз берейин сизге. Кичине техника жагынан видео катып жатат. Султаналиев байке суроо берет окшойт. Ассаламу алейкум. Мен суроом, инвесторлорго залог обязательныйбы? Бул инвесторлор менен сиз кантип келишесиз? Себеп именно инструменты финансирования дейт, алар жолдору көп. Кайсы инвестор кандай
кантип келишим түзөсүз да ошого байланыштуу болот. Кээ бир инвестор сиздин ишканаңыздагы доляга аракет кылат, кээ бирлер залог жана ошондой эле доля алышы мүмкүн. Бул мезонин деп коет. Ошол сыяктуу көп инструменттер бар да, именно кайсынысы сизге туура келет, ошону караш керек. Жана инвестордун талабы кандай, ошого да ылайыктуу болот. Чоң рахмат. Урматтуу катышуучулар, келиңиздер. Дагы суроолоруңуздар болсо бериңиздер. Нурланбек Калдыбаев, суроо эмес, бирок сунуш дейт. Бизнес долбоорлоо боюнча дагы кошумча тренинг өтсө, конкреттик мисалдар менен деп мындай суроонатыптыр. Нурланбек, сизге рахмат. Албетте бул сиздин сунушуңузду албетте биз өзүбүзгө жазып алабыз. Дагы суроолор болсо, урматтуу катышуучулар, суроолор даярданып турсаңыздар, дагы бир сизден сураныч, ушу чатка биз ушу бүгүнкү вебинарга өзүңүздүн бааңызды берип кетсеңиз суранат элек. Бул бизге аябай керектүү маалымат. Биз дагы ушул кайсы дагы темалар боюнча эмне дагы кандай сунуштар болсо, ошол жерге жазып кетсеңиздер болот. Дагы суроолор болсо, келиңиздер. Суроо жок болсо, жазгыч, сизде сурооңуз барбы? Сиз чатка мага жазып атасыз. Кичине түшүнүксүз болуп атат. Кааласаңыз микрофонуңузду жандырып, сурооңузду берсеңиз болот. Жок, мен баа коюп кеттим просто. Рахмат. Сизге шилтемени таштап койдум. Ошо шилтеме аркылуу сиздер бааңызды берип койсоңуздар. Урматтуу катышуучулар, суроо жок болсо, ондо мында бир суроо келди Айда Замир байке. Ойдун сабактарды өткөрөбү дейт. Айда, сиз микрофонуңузду жандырып сурооңузду берсеңиз болот. Офлайн сабактарды өткөрөсүзбү же жок деп сурап атат. Биз ошол группа чогулса, именно бизнес проекти жазуу боюнча, курстарыбыз бар, ошолорду өткөрөбүз. Офлайн жана онлайн. Чоң рахмат. Алтын, сизден сураныч, сизге микрофонду берейин. Алтын, келиңиз. Менин суроом жоопсуз калып кетти деп жазып атасыз. Алтын, барсызбы? Саламатсыздарбы, угулуп атабы? Угулуп атат. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү катышуучулар. Замир байкеге бир суроом бар эле да менинчи. Менде бардык мүмкүнчүлүктөр бар бизнес жасоо үчүнчү. Бирок бизнес идеяны таба албай кыйналып келем да мен ушу 1 жылдан бери. Бизнес идеяны кандай, каерден издесек болот? Кантип бизнес идеяны табуунун жолдору барбы? Ушуну сурайын дедим. Мырза? Бул отдельный бир курс бар. Ошол курс деп коебуз. Бул деле так сиздин, в общем, сиздин кайсы секторда тажрыйбаңыз бар? Биринчиден, мен сунуш катары эле айтып коймокчумун. Бул деле чоң прям анык жооп эмес. Кайсы секторда сиздин тажрыйбаңыз бар? Сизге кайсы сектор кызыктуу? Жана ошол секторда кандай бир мындай бизнес идея, ушул проблема негизиненчи бардыгында. Бизнес идея, акчасы бар, бирок идеясы жок. Ошондой эле бизнеси бар, дагы чоңойтуу үчүн акчасы жок. Ушуларды менен бириксеңиз эң жакшы болмок. Ал эми сиз өзүңүздүн кайсы интересиңиз кайсы жакта, эмнеге кызыгасыз жана кайсы жакта тажрыйбаңыз бар. Ушул эки жакты бириктирсеңиз, ушул бир идея жакшы болмок. Сиз колуңуздан келип жана ушул кызыктуу бир тармакты кармасаңыз эң туура. Бирок эмне кыларыңызды биз айта албайбыз. Сиздин биздин дараматыңызды билбейбиз, деңгээлиңизди билбейбиз жана сиздин кандай шарттарыңыз бар экенин билбейбиз. Чоң рахмат, Замир мырза. Кимсан Магызова, сизге сөз берейин. Кол көтөрүп жатасыз. Кечиресиздер, мен баягы автошкола боюнча айтып кеттим эле. Азыр мен өзү негизи частный детский садта ачып атам. Анан кулинарный немебиз дагы бар. ЧПбыз бар. Кызым иштетет.
мына долбоор канча убакыт чейин иштейт экен деген да. Биз эгер дагы жардам керек болсо, мына кулинарныйыбызга бизнес пландар керек болсо, кайрылсак канча убакыт чейин. Мен айылдагы немелердин бардыгыга мындайча айтканда жардамчымын да ишкерлергечи, өз алдымча. Ошолорго жол таап берип, неме көрсөтмө берип, неме кылганга. Бул долбоор деп ошондой Элдияр силерге суроо болду окшойт, э? Жок, мен неме мына бизнес планга кайрылыш үчүн кайсы убакыт чейин биз кайрылсак болот? Бизде сиз Лелектен болом дедиңиз. Сиз Баткенде ЖИЯ бар. ЖИЯга кайрылсаңыздар, ушу ишкердикти колдоо борбору Дастан деген бала менен сүйлөшсөңүз болот. Чөсүбүз билем. Бизнес план боюнча дагы ошолорго да кайрыла берсек болобу же именно бизнес жок, бизнес планды ошолор маалыматты алып туруп, анан кийин биз менен дагы сүйлөшөбүз. Анда ошолор аркылуу сүйлөшсөк болот экен. Рахмат. Чоң рахмат. Укубаев Нурсултан, келиңиз. Саламатсыздарбы, Замир агай, Элдияр агай. Мен могу Алтын акиге кайрылат элем. Бизнес идея биз таап албай атабыз, 1 жыл аралыгында деп айтканына. Мынага азыр биз долбоорго катышып аткандардын бардыгында эле бизнес идея бар экен. Ошолорду өзүңүзгө шерик кылып, инвестор болуп алсаңыз болбойбу деген суроо. Өзүңүзгө туура келе турган тармакты тандап. Рахмат. Буга жооп берүү үчүн биз ондо кандай кылайлы? Күтө туралыбы? Уланта берели. Уланта берели, катышуучу чыгып кеткен окшойт. Толкун эже, сизге сөз берейин. Саламатсыздарбы? Ошо бүгүнкү семинардын катышуучулары, уюштуруучулары. Менде мындай суроо болуп атат, мен Таластан катышып атам да. Таласта сизде ошо офис кайсы жерде болду экен, кандай болуп мындай байланышканга мүмкүн? Офисиңерге кантип баргангаңыз болот дегеним го. Сиз мен номерим жазып алдыңыз да, э? Толкун эже. Толкун эжеге биринчи алган. Мага личкага жазып койсоңуз, мен сизге Таласта контакттарды берип коем. Рахмат. Рахмат чоң Толкун эже. Бизде Манас десаңыз дагы жазат. Сиздин компанияңызга бизнес планды жасатсак, пик долбоордон баргандарга скидка болобу деп суроо берип атат. Мен бул жерге уруксат берсеңиз, Замир мырза, мен дагы айтып коем. Манас сиз биздин программанын катышуучу болуп эсептелесиз. Мен айтып кеткендей, бизде кызматыбыз бар. Ошо сиз бизнес диагностика деген немебиз бар. Ошонун негизинде сизге бизнес план керек болсо, онда албетте сиз биз аркылуу кайрылсаңыз болот. Жекече дагы Замир мырза, сизге дагы сөз берип кое берейин. Сиз дагы кеңешиңиз болсо, Манаста айтсаңыз болот. Келиңиз. Скидка болот макул. Келеріңіздер. Бирок албетте ошол диагностика чындап эле сизге бизнес план керекпи, керек эмеспи, ошону биринчи ирет аныкташ керек да. Көбү бизнес план деп келишет, бирок чындап келгенде алардын көбү башка да болушу мүмкүн. Мен оюмча ошол бизнес биринчи диагностикадан өтүп, чындап эле ошол бизнес планга муктаждык барбы, сизге инвестиция керекпи, көбү акча инвестиция деп келет, бирок мындай реально келип караганда алар өз күчү менен деле иши жүргүзүп кеткени бир көп мүмкүнчүлүктөр бар да, толугу менен ресурсун до конца толугу менен иштетпеген болот. Өздөрүндөгү болгон ресурстар менен иштешип, бизнесин да башка деңгээлге чыгаруу мүмкүнчүлүктөрү чоң. Ошондагы мен эми так билбегендиктен бизнес диагностикадан ошол мүмкүнчүлүктү пайдаланып, чындап эле бизнес план керекпи, ошону аныктагандан кийин бизге келсеңиздер, биз карап беребиз. Бирок реалдуу бизнес план, то есть чындап эле бизнес план керекпи, ошону биринчи ирет аныкташ керек. Чоң рахмат. Гүлназ Чолпонкулова жазып жатат. Ушул тема боюнча бардык катышуучулардын башын бириктирип тренинг уюштурсаңыздар болобу? Экинчи суроосу, биз бири-бирибиз менен тажрыйба алмашат элек дейт.
Замир мырза, кааласаңыз сиз жооп бересизби? Бардығызды бириктирүү бир аз кыйыныраак болуп калат. Бул географиясы ар түрдүү болуп калды окшойт. Ал эми оштон адам саны көбөйүп, ошо катышуучулардын кызыктар болсоңуздар, эми ошто сиздер үчүн бир курс уюштурсак болот. Бизнес план жазуу боюнча. Бизнес план эмес, деги эле бизнес проект жазуу боюнча дейли. Бизнес план өтө эле кыска болуп калышы мүмкүн. Ошо бизнес проекттерди сиздердин бизнесиңер анчалык чоң болбошу мүмкүн. Ошол бизнес проект теги эле бизнес проект деп коелу азырынча. Ошондой эле мына Баткен жактарда дагы көп кызыктар болсо, ошол жакта жазсак болот, өткөрсөк болот бир курсту. Рахмат, Замир мырза. Айзат Абдыразак кызы жазып жатат. Курстарыңыздардын баасы канча болот деп. Эми бул азыр сунуш болуп атат, бирок мен сиздерге башка бир жолун айтмакчымын. Азыр бизде онлайн мини MBA деген бар курс, ошол жерге катышсаңыздар болот. Баасы 3000 сом. Бул жерде маркетинг, стратегия, адамдарды башкаруу, HR деген темалар боюнча даяр курстар бар. Ошолордун баардыгы онлайн, 3000 сом алдын, онча деле көп эмес. Кыргызстандагы эң алдыңкы специалисттер ошол курсту өткөргөн, жазылган, ошо онлайн ошолорго катышсаңыздар болот. Ал эми берки бизнес план же бизнес проект жазуу боюнча курсту анын баасы аныктала элек. Эми буну биз азыр эме кылып атабыз, модулун ойлонуп жазып атабыз. Ошол себептен так баасы аныктала элек. Чоң рахмат. Урматтуу катышуучулар, дагы суроолоруңуздар болсо келиңиздер. Күтө турсак, болбосо дагы бир сыйра айтып кетсем, бул видео тасма албетте биздин веб-сайтыбызга орноштурулат. Ошол жерден шилтемени чаттан көрсөңүздөр болот. Нурзада Иманбеков суроосун берип, Замир агай деп. Бизнес план жазуунун баасы канча, примерно болсо да айтып койсоңуздар, мен мисалы жаздырат элем, өзүм бардык данныйларды бермекмин деп. Личкаңызга жооп берип коебуз. Сиз бардык маалыматты канчалык толук бере аласыз, ошол да чоң суроо да. Айзат Абдыразак кызы дагы бир суроосун берип атат. Онлайн курстарды бул жакка жазып кое аласыздарбы? Рахмат чоң. Айзат, мен сизге кеңеш берет элем. Жогоруда Замир мырза бизде телефону менен бөлүшкөн. Ошол жерден дагы көрсөңүз, ошо телефонду суроону жазып алсаңыз, жекеше кайрылып туруп, ошо онлайн курс башталганда маалымат алсаңыз болот. Анан bizde дагы окуулар болот жакында, ошол үчүн биздин дагы пик долбоордун шилтемелерди көрсөңүздөр болот, ошолорду жазып алсаңыз рахмат. Султаналы Малабаев кол көтөрүп атасыз, келиңиз. Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү катышуучулар. Мен суроом ушул Замир мырзага. Мени сиз тааныйсыз, бирок кайсы бир деңгээлде мен ойлогон, мен сурайын деген суроом кээ бир учурларда жооп табыш кыйын болуп калат да. Ошондуктан суроом мындай болуп атат. Мисалы үчүн адамды жумушка алганда, ошол эле учурда ошол вопростогу бизнес планда дагы жазылат да. Кантип туура адамга айлык акыны өлчөсөк болот? Эмнелердин негизинде? Биздин Кыргызстан деңгээлинде мисалдар менен келтирип, туура айлык акын өлчөө боюнча сунушуңуздан бөлүшө аласызбы, тажрыйбаңыз болсо? Адам айлык акысы боюнча бул HR-га тиешелүү суроо болот. Бирок мындай общий практикада алынганда ошол бенчмарк деп коебуз. Бул ушул сыяктуу жумуштар канчага бааланат? Биринчиден, допустим, кандай жумуш
орун дейли. Мисалы үчүн сатуучу дейли, сатуучу бир магазин, окшогон магазиндерден бир нечени карап туруп орточо бааны аныктасаңыздар болот. Ошол базовый болуп эсептелет. Андан соң экинчиси бул биринчи базовый айлык майнасын аныкташ керек. Экинчиси ошол кишинин, ошол кызматкердин тажрыйбасын эске аласыздар. Канчалык тажрыйбасы чоң жана жакшы бир башка жерден алып келген болушуңуздар мүмкүн да. Башка бир дүкөндөнбү же башка бир ишканадан аны алып келген болсоңор, анда албетте анын баасы кошумчалайт. То есть базовыйдан сырткары да кошумча болот. Ал эми жаңы ишкер болсо, ага ошол базовый койсоңуздар болот. Эми базовый дегенде мисалы үчүн 10 000 сом дейли сатуучунун бир майнасы. Тажрыйбалуу сатуучу болсо, ошого дагы бир 10 000 сом кошсоңор болот. Бирок бул силердин жеке чечимиңер болот. Себеп өзүңөрдүн дагы ошого жараша ишканаңар төлөй алабы, төлөй албайбы, ошол жакты да көрүш керек. Ишканаңардын мүмкүнчүлүктөрү кандай. Ал эми жаңы ишкер болсо, ага испытательный срок, то есть бир мөөнөт коюп туруп, чындап эле иштеп кетсе, анда айлыктарды коюп койсоңор болот. Ал эми испытательный срокто же айлык коесуңар, же койбойсуңар. То есть минимальный без зарплата берип турсаңар болот, хотя бы жол кырасын төлөп турсаң. Ал эми кийинки иштөөсүн көрүп туруп, бонусный система мотивация койсоңор болот. Ошондой эле базовыйдан сырткары 10 000 койсоңор, бонусту да 10 000 чейин коюп койсоңор болот. Эми бул уже бонусту кантип эсептейсиңер, бул башка бир расчеттер болуш керек. Рахмат чоң. Сизге дагы рахмат, Султаналы. Замир мырза, сизге чатта көп рахматтын, ыраазычылыгын билдирип атышат. Ошо Ош тургундары үчүн аз убакыттын ичинде тренинг уюштурсаңыздар жакшы болмок деген сунуш келип атат. Рахмат чоң Айзат Абдыразак кызы. Урматтуу катышуучулар, дагы суроолоруңуздар болсо келиңиздер. Суроолор жок болсо, ондо сиздерге дагы бир сыр айтып кетем. Бүгүн бизде Замир Дүйшөев мырза бизнес план жасоо боюнча жалпысына маалымат берип кетти. Жакшы суроолоруңуздарды бердиңиздер. Биздин чатта ошол эле шилтемелер жана Замир мырзанын биздин телефону дагы берилген. Анан ушу вебинарды дагы баалоо үчүн дагы шилтеме берилген. Сураныч ошо бизге баа берип койсоңуздар, бул баа бизге ушу биздин уюштурган вебинарларды жакшыртуу боюнча комментарийлериңиздерди, сунуштарыңызды албетте эске алабыз. Суроолор жок болсо, ондо урматтуу Замир мырза, сизге ушу бөлүнгөн убакыт үчүн берилген ушундай жакшы билим ыраазычылықты билдиребиз. Жана ар бир катышуучуга дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушу суроолоруңуздар да жакшы болду, жакшы сунуштар болду. Сиздерге дагы чоң рахматымды. Ушу менен ондо сизге сөз берем, Замир мырза. Келиңиз. Мен дагы ыраазычылыгымды билдирип коеюн. Аябай кызыктуу өттү. Бул кызыктуу өттү дегенде суроолорго жараша болот. Мен үчүн да бир жакшы тажрыйба болду. Негизинен чындап эле бул аябай чоң тема. Буну да эң жөнөкөй жолдор менен берүүнү аракет кылдык. Бул аябай бул терең жана бир чоң бир аябай бир тармак. Буга кирсек биз бир айдан кийин чыкмакпыз. Эң жөнөкөй жана түшүнүктүү кылып берүүнү аракет кылдым. Сиздердин убактыңыздарга, көңүлүңүзгө жана суроолоруңузга рахмат. Чоң рахмат, Замир мырза. Султаналы дагы жазып кетип атат, уюштуруучулардын баарына, ошондой эле спикер Замир мырзага да чоң рахмат. Абдан пайдалуу болду деп ишенем. Чоң рахмат сизге дагы, Султанан жана баарыңыздарга. Ондо ушу менен биздин вебинарыбыз бүттү. Биз менен ушу шилтемеде байланышта болуңуздар. Анан көрүшкөнгө чейин. Чоң рахмат.